Бул алдыңыздардагы турган модернизация болгон П-18 радиолокациялык станциясы. Бул станциянын негизги тапшырмасы — аба мейкиндигиндеги учактарды кармоо, коштоо жана өз убагында радиолокациялык маалыматтарды жогорку турган башкармалык пунктка, көчүрмө маалыматтарды зениттик ракеталык дивизиондорго жеткирүү. Негизги тактикалык мүнөздөмөсү: аныктоо алыстыгы 100 метрден 360 километрге чейин, аныктоо бийиктиги 50 метрден 27 километрге чейин. Автоматикалык түрдө 250 учакты коштойт. Көчүрмө даярдыкка келтирүү убактысы 1 саат. Станция төмөндөгүлөрдөн турат: аппарат кабинасы, антенна кабинасы, 50 метр алыстыкта ток бөлүп берүүчү станциясы. Аппарат кабинасынын ичинде эки индикатор жайгашкан. Согуш мезгилинде көчүрмөн эсептин өмүрүн сактоо максатында экинчи индикатор менен 1000 метр алыстыкта иштетүүгө болот.